Биз жок дегенде бири-бирибизди колдошту мындай кичине иретке келтирип алалы колдоону. Келгиле добуш менен чечели, талкуусу жок эле. Колдоо албайм. Это самое настоящее оружие у граждан, только видеокамеры. Андай бурмалабаңыз, анда башка жака нукач. Провокацияның кереги жок. Дастан Далайбаевич. Сиз да мыйзам долбооруңуз ар дайым колдоп келебиз. Сиздеки кемчилик бар. Биз ар дайым сизге жардам берип, биз оңдоп келип атабыз. Ар мыйзам долбоору жумурткадай теп-тез келбейт. Бул биринчи окус концепциясы. Биз чогуу карап, мына сунуштап атабыз. Биз бар сиздин пикирди, аны биз кабыл алабыз, оңдойбуз. Рахмат, урматтуу Жамила Кубанычбековна, урматтуу кесиптештер. Сиздердин карооңуздарга сунушталган ушул мыйзам долбоорунун негизги максаты коомдук тартипти сактоо милдети жүктөлгөн укук коргоо органдарынын кызматкеринин жана башка мамлекеттик кызматкерлердин өздөрүнүн кесиптик милдеттерин аткарып жаткан учурундагы алардын укуктарын жана коопсуздугун коргоону камсыз кылуу болуп эсептелет. Ушуга байланыштуу кылмыш жаза кодексинде өзүнүн кызматтык кесиптик милдеттерин аткарып жаткан кызматкерлерге карата жасалган бейбаштык үчүн жаза чарасын күчөтүүнү сунуштап жатабыз. Себеби акыркы жылдарда айрыкча мугалимдерге, медицина кызматкерлерине, жергиликтүү бийлик органдарынын өкүлдөрүнө карата бейбаштык кылып кол көтөргөн фактылар көбөйүүдө. Буга өзүңүздөр да күбө болуп жүрөсүздөр, маалымат каражаттарында көп байма-бай жарыяланып жатат. Мына жакында эле мектептердин биринде резонанстуу окуя болду. Буга мамлекет башчысы өзү дагы реакция кылды. Жана биздин бир канча депутаттар жана коомчулук калың катмары дагы өз ойлорун билгизишти. Эгерде статистикалык маалыматка таянсак, 2024 жылында 9 айында жалпысынан республика боюнча 28.274 бейбаштык фактысы катталып, былтыркы жылдын 9 айын салыштырмалуу 2594 учурга өскөн. Анын ичинен бийлик өкүлдөрүнө же коомдук тартипти сактоо боюнча милдеттерди аткарган адамдарга каршылык көрсөтүү менен жасалган бейбаштык боюнча 72 кылмыш иши козголгон. Мындан тышкары укук бузуулар жөнүндө кодексине укук коргоо органдарынын кызматкеринин мыйзам талабына баш ийбөө, ошого тете кызматтык милдеттерин аткарып жаткан кызматкерлердин ишине мыйзамсыз кийлигишүү менен сүрөткө же видеого тартып, алардын маанисин бурмалап башка нукта интернетке чыгарган учурларда жоопкерчиликтин кароо сунушталууда. Анткени коомдук коопсуздук камсыз кылууда ички иштер органдарынын кызматкерлеринин мыйзамдуу талаптарына баш ийбөө фактылары да өсүүдө. Урматтуу депутаттар, мыйзам долбоорунун биринчи окууга даярдоонун жүрүшүндө министр кабинет тарабынан, ал эми комитеттин отурумунда дагы бир канча депутаттардан сунуштар келип түштү. Аны азыр концепциясын кабыл алсак, экинчи окууда сиздер менен чогуу отуруп кандай сунуш жана сын пикирлер айтылды, аны баардыгын карап көрөбүз. Сиздерден суранабыз, мыйзам долбоор концепциясын биринчи окууда колдоо бериңиздерди суранабыз. Рахмат. Урматтуу депутаттар, мыйзам долбоору боюнча суроолор барбы? Суроо берүү үчүн сөз Бекешев Дастан Далайбаевичте. Урматтуу депутаттар, мыйзам долбоору өзү маанилүү да. Мыйзам долбоору өзү маанилүү. Азыр обедке жетет убакыт. Урматтуу туугандар. Бул жерде видео тасма боюнча эмне кылабыз, Сүйүн Абдылдаевич? Вот милицияны видео тасма тартса, жоопкерчиликке тартылат деп атасыңар. Ошол эле норма өтө мындай жаман болуп атат да бул жерде. Урматтуу Дастан Далайбаевич, биз азыр концепциясын карап жатабыз. Сиз өткөндө дагы суроо бергенсиз. Концепциясын карап колдосоңуздар, мен азыр жогоруда белгилеп кеттим, ана сиздер отуруп дагы карайбыз. Бирок видео боюнча, сүрөт тартуу боюнча бул эч кандай бул жерде коркуунун кереги жок. Видеого сүрөткө тарта беришет мурдагыдай. Эгерде видеого сүрөткө тартып, аларды монтаждап, бурмалап чыгарса, ошол учурда белгиленет. Билбейм. А эгерде тартса тарта берсе, эч кандай тоскоолдук жок. Бул жерде бир гана учур, эгерде бурмаласа, монтаждап чыгарса, Сүйүн Абдылдаевич, андай норма жазылган эмес, монтаж кылса. Бул жерде видео тасма жаздырса, жоопкерчиликке тартылат деп ушуну айтылып атат да. Анан мындай да, биз еще мыйзамды жок, азыр бүтүрөмчү азыр. Дастан Далайбаев, мыйзам долбоорду мына карап атабыз. Көрдүңүзбү, көргөн жоксузбу билбейм. Видео тасма бир гаишник менен чыкты да. Гаишник айтып атат, мен тартпагыла, мыйзам чыкты. Милицияны тартканга болбойт эми деп ушуну айтып атат өзү. Видео чыккан да ушул. Эми 5 кол бирдей эмес, мыйзамды түшүнгөн, түшүнбөгөнү бар. Бул бардык кызматтарда андай адамдар кездешет.
бул жерде биз айтып атабыз, эгерде кызмат учурунда тоскоолдук жаратса депчи. Мисалы, мынабул врачтар операция кылып атканда эч кимдин укугу жок ал жака киришке. Мугалимдер сабак өтүп атканда да эч кимдин укугу жок аларга киришке, класска. Ал эми милиция кызматкери да окуя болгон жерде кылмышты карап жаткан учурда да эч кимдин акысы жок киришкечи. Эгерде биз мыйзам сапаттуу тергесин деп атабыз, кылмыш сапат тергелсе тез арада, анда эч ким тоскоолдук кылыш керек эмес. Ал эми сиз маани бербепсиз менин баяндамамда. Мен айттым, эгерде кызмат учурунда видеого сөз тартып, аны бурмаласа деп айтып атам. Маанисин өзгөртсө деп окудум го докладымдачы, баяндамамдачы. Бурмалаган учурда гана башка учурда тарта берсин, ар бир учурдачы. Бурмалады ким аны аныктайт? Аны тиешелүү органдар бар, тактайт да, сот барат, сотко карайт. Бул жерде көзөмөлдөөчү орган бар, биринчи министрлик бар, прокуратура бар, мыйзамды көзөмөлдөө орган, сот органы бар. Бир эле милиция өзү эмес, анан кийин акыры булар бардыгы сот чечет бул нерсени. Сиздин мыйзамыңыз долбоор боюнча 456 берениге сунуштар болуп атат да. Ошондо милиция өзү милиция аныкташ керек болуп атат да. Эми туура эмес да өзү. Сиз сот деп атасыңар, бирок мыйзам долбоору өзү башкача жазылып атат да. Анан бул бир. Жок, азыр мен берсеңиз биз карап көрөбүз. Өткөндө дагы сиз бергенсиз. Сиз сунуш бериңиз, келебиз. Биз сиздин мыйзам долбооруңузду ар дайым сиз менен чогуу карап атабыз. Сиз да келиңиз, чогуу карайлы. Сиздин авторитетиңиз комитетте өтө чоң. Ошон үчүн мен сурап атпайм азыр. Сиздики да абдан чоң авторитет. Мен сунушту берсем өтпөй калат да, сиздин комитет карайт да. Ошондой бар да маселе. Ошон үчүн бардыгы мыйзам ченеминде болуш керек. Мыйзам долбоору өтө коркунучтуу болуп атат, урматтуу Сүйүн Абдулдаев. Эч кандай коркуштун кереги жок. Мен сизге дагы белгилеп айтып кетем. Милиция кызматкерин тарта берсин. Мыйзамсыз кыймыл аракети болсо, аны чыгарсын. Анын тиешелүү ичкиликтөө кызмат бар өзүндө, ведомствода. Алар текшерет, баа берет. Прокуратура деген бар, мыйзам көзөмөлдөөчү орган. Баа берет, аларга чара көрүлөт. Бул эч качан бул биз ага тоскоолдук айткан жокпуз. Тергөө болуп атканда, мисалы видео тасма болуп атканда, эч ким тоскоолдук кыла албайт, билесиз аны жакшы эле, берене бар, воспрепятствование следствию деген бар. Аны жакшы эле билесиз. Ошол даже керек болсо уголовный кодекс менен даже жок болуп атса. Экөөбүз бул тема боюнча 1 саат 2 талашсак болот. Анан Сүйүн Абдулдаевич, бул жөнөкөй маселе эмес да. Мисалы эртең видео тасма бирөөнүн милиция кандай сөгөнүп атканы тартса, эртең ошол эле милиция башка милиция келип анын начальниги жоопкерчиликке жаранды тартып коет да. Милиция кызматкери сен дискредитация кылып атасың деп. Укугу жок. Милиция кызматкери сөгөнгө укугу жок. Эгерде милиция кызматкери сөгүнсө ага жооп берет мыйзам алдындачы. Эч кандай милициянын сөгөнгө бирөөгө акырат келген укугу жок анынчы. Эгерде милиция ошондойго жол берсе, сиздин долбоор боюнча канча пикир болуп атат да. Демек, башка коомдук болуп аткан пикир туура эмес, сиздики пикир өтө туура эле болуп атат да. Себеби мен эмнеге ошондой маселени коюп атам? Бул жерде так жазылган эмес. Сиз жоопту берип атасыз, сиз түшүнгөн ошол мыйзам долбоорду түшүнгөн киши катары берип атасыз да. Мен мындай түшүнүп атам деп. А коом юристтер башкача түшүнүп атышат ушуну. Себеби так жазылган эмес. Өтө көп мында кайчы пикирлер жазылган да. Урматтуу Дастан Алайбаевич, мен сизге дагы кайрылып атам. Милиция кызматкеринин видео тасмага сүрөттө тартканга ар бир жарандын укугу бар. Блогердин, журналисттин. Бул жерде бир эле маселе болуп атат. Эгерде ал маанисин, маңызын өзгөртүп бурмалаган учурда гана биз карап атабыз бул жердечи. Колдоо албайм. Это самое настоящее оружие у граждан, только видеокамеры. Андай бурмалабаңыз, анда башка жака нукачы. Провокациянын кереги жок, Дастан Алайбаевич. Сиздин мыйзам долбооруңузду ар дайым колдоп келебиз. Сизде кемчилик бар, биз ар дайым сизге жардам берип, биз оңдоп келип атабыз. Ар мыйзам долбоору жумурткадай теп-тегиз келбейт. Бул биринчи окус концепциясы. Биз чогуу карап, мына сунуштап атабыз, биз бар сиздин пикирди, аны биз кабыл алабыз, оңдойбуз. Анан мында провокация кылып сүйлөбөңүз, андайчы жарандарды башка нукка бурупчу. Рахмат, процедурный 5-чи микрофон. Рахмат. Урматтуу депутаттар, жогорку кеңеш бул коллегиальный орган да. Мына мен сунуш берет элем. Жамиля Кубанычбековна, талкуусу жок эле добуша коюп, добуш менен чечпейлүү. Сунуш берем. Концепцияны добуша койсоңуз. Рахмат, процедурный 1-чи микрофон. Рахмат, урматтуу депутаттар, мындай бир өзү парламенттин табиятында
бир чоң бир мындай баалуулук бар да, солидарность дегенчи. Биз депутаттар өзүбүздүн мыйзамдарыбызды бири-бирибизди колдобосок, өкмөт бир дагы акыркы кездерде мыйзамдар дайыма каршы пикир менен келет. Дайыма ушуну бир анализ кылып көргүлөчү. 95% каршы пикир менен келет. Депутат мыйзам жазса жогору жактан. Биз жок дегенде бири-бирибизди колдошту мындай кичине иретке келтирип алалы колдоону. Келгиле добуш менен чечели, талкуусу жок эле. Процедурный 4 микрофон. Рахмат, Жамиля Кубанычбековна. Урматтуу депутаттар, азыр Дастан Далбаевич кесиптешим айтып кетти, бирок мен айтып кетет элем, урматтуу депутаттар. Акыркы учурда канча деген бурмалаган видео монтаждуу интернет булактарга чыгып атат видеолор. Ошол эле медицина кызматкерлери боюнча, ошол эле мугалимдер кызматкерлери боюнча турабы? Анан кийин бул деген туура эмес өзү негизи. Эч кандай, эч ким тоскоолдук кылбаш керек. Профессионалдуу жумушун аткарып атабы, ошо профессионалдуу жумушун аткарыш керек. Ар бир кызматкер. Мен ойлойм, бул мыйзамды колдош керек. Себеби бизге азыр мына канча деген блогерлер келип атышат, канча деген журналистмин деп келип тартып, анан кийин туура эмес маалыматтарды жеткирип атат коомго. Бул таптакыр туура эмес көрүнүш. Ошону айтып кетет элем. Дастан Далбаевич, эгерде сунушуңуз болсо, давайте анда биз сунушту кайрадан сиздин сунушту дагы иштеп бир немеге чечимге келели. Бирок бул мыйзамды колдош керек. Рахмат. Урматтуу депутаттар, сунуш түштү. Марипа Бактыбек Асамидиновичтен суроо жоопторду токтотуп добушка өтөлү деп. Сунушту добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 61, каршы 1, бар 62, каталды 75. Сунуш өттү. Комитеттин корутундусун окуу үчүн укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү боюнча комитеттин төрагасынын орун басары Жакышев Русланбек Шергазиевичке сөз берилет. Комитет төмөнкүдө корутундага келди. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары тарабынан демилгеленген Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексине, Кыргыз Республикасынын укук бузуулар кодексине өзгөртүүлөр киргизүү жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамынын долбоор концепциясы жактырылсын жана биринчи окууда кабыл алуу Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине сунушталсын. Урматтуу депутаттар, аталган мыйзам долбоорун биринчи окууда колдоп берүүңүздөрдү суранат. Рахмат. Аппарат, кошумча каттоону ачыңыздар. Каттоодон 75 депутат өттү. Урматтуу депутаттар, мыйзам долбоорун биринчи окууда добушка коем, добуш бериңиздер. Макул 61, каршы 1, бар 62, каталды 75. Мыйзам долбоору биринчи окууда кабыл алынды. Сүйүнбек Абдулдаевич, сизге сөз. Рахмат, урматтуу депутаттар. Мен ойлойм, бул мыйзам долбоору депутаттардан 3-чү окууга чейин колдоп кабыл алынып калса, мамлекет башчыдан, мен ойлойм, мамлекет кызматкерлерине оң натыйжасын берет депчи, жумуштарына, кызматтарына. Рахмат сиздерге чоң. Рахмат, чакырылгандар бара берсеңиздер болот. Урматтуу депутаттар, бүгүнкү күн тартибиндеги бардык маселелерди карап чыктык. Кийинки пленардык жыйынга чейин сак саламатта болуңуздар.